Саламатсың арбалдар. Биология предмети бойынша теле сабагыбызды баштайбыз. Сабакка даяр болсоңор, анда алгач бүгүнкү сабактын темасы менен таанышалы. Бүгүнкү сабагыбызда клетканын физиологиясы, ткань, органдар жана органдар системалары менен таанышасыңар. Клетканын көбөйүшү, клеткалар бөлүнүү жолу менен көбөйөт. Организмдин өсүшү клеткалардын бөлүнүшүнө көз каранды болот. Клетканын бөлүнүүгө жөндөмдүүлүгү клетканын жашоо тиричилигинин өтө маанилүү касиети болуп саналат. Бөлүнүп, клетка өзүнүн структуралык компоненттерин эки эселентет жана жыйынтыгында эки жаңы клетка пайда болот. Клетканын бөлүнүүсү түз же амитоз. Кыйыр митоз деген эки жолу бар. Амитоз жолу менен бөлүнгөндө клетканын ядросу жана цитоплазмасы тең экиге бөлүнөт. Мындай бөлүнүү жаратылышта сирек кездешет. Мындай бөлүнүү бир клеткалуу организмдерде, тактап айтканда амеба, инфузория, туфелька, ошондой эле жашыл евгленада. Мисал алсак, инфузориянын полиплоидтүү чоң ядросу ушундай бөлүнөт. Адамдын жана жаныбардын боор, кемирчек клеткалары үчүн рак, суук тийүү жана башка ар кандай патологиялык процесстеринде ушундай бөлүнүүнүн тиби мүнөздүү. Клеткалардын митоз жолу менен көбөйүшү жаратылышта кеңири таралган. Митозду өсүмдүк клеткаларында 1874 жылы Иван Дорофеевич Чистяков, ал эми жаныбар клеткасында 1878 жылы Петр Иванович Перемешко тарабынан ачылган. Эң кеңири таралган клетканын бөлүнүүсүнүн кыйыр жолу бул митоз. Митоз убагында көптөгөн ядродо өзгөрүүлөр жүргөндүктөн ал кыйыр бөлүнүү деп аталат. Адамдын организминде клеткалардын көпчүлүгү өтө татаал митоз жолу менен көбөйөт. Грекче митоз жипче деген маанини түшүндүрөт. Митоз бул баштапкы энелик клеткасына окшош эки кыз клеткалардын пайда болуу процесси. Ал эукариоттун клеткаларынын негизги бөлүнүшүнүн жолу болуп саналат. Митоз 4 ыраттуулук фазалардан турат. Алар профаза, метафаза, анафаза, телофаза. Анда балдар видеого көңүл буралы. Клетка бөлүнөрдүн алдында интерфаза мезгили жүрөт. Бул мезгилде активдүү түрдө клетка өсөт, ошондой эле клетканын бардык түзүлүшүнүн компоненттеринин тактап айтканда цитоплазманын жана ядронун массасы көбөйөт. Интерфазада ядро жана ядрочолор компакттуу болуп жакшы көрүнөт. Ал эми хромосомалар көрүнбөйт. Бул убакта хромосома жипчелери ядронун массасында бириндеп чачырап жайгашат. Интерфаза мезгилинде ДНК экеселенет же репликацияланат. Андан соң гана спиралдашат. Хромосома ДНКнын эки эселенүүсүнүн натыйжасында пайда болгон эки эжелик хроматиттен турат. Эки эжелик хроматит бири-бири менен центромера аркылуу биригип, бекип турат. Ар бир хромосоманын курамына эки эселенген ДНКнын молекуласы баштапкы ДНКнын молекуласынын дал өзүндөй көчүрмөсү болгон хроматиттер кирет. Интерфазалык хромосомалар топтому ДНК белоктордон жана РНКдан, андан сырткары органикалык эмес иондордон турган хроматит менен чагылдырылат. Интерфаза мезгилинен кийин митоз процесси 4 ыраттуулук фазалардан турат. Алар профаза, метафаза, анафаза жана телофаза. Профаза убагында ядронун көлөмү чоңоет. Хромосомалар спиралдай болуп буралып, ДНКнын жипчелери көп эсеге кыскарат жана жоноет. Ядрочо жоголуп, ядронун чел кабыгы лизосоманын таасирасында эрип, хромосомалар цитоплазманын ретсиз эркин жайгашат. Центролдор клетканын карама-каршы уюлдарына ажырап,
алардын ортосунда центриолдордон таралып чыккан ичке жипчелер пайда болот. Метафаза максималдуу чоңдукка чейин жеткен хромосоманын сүрөттөлүшүн көрүүгө болот. Иретсиз жаткан хромосомалар клетканын экваторуна жылып жетет да бир мейкиндикте жайгашат. Бардык хромосомалар өрмөктүн жиптерине бекиген уакта ар бир хромосоманын хроматидалары клетканын уюлдарын көздөй ажырай баштайт. Уюлдун бирөөнө бир хроматида карама-каршы жаткан уюлга экинчиси ажырайт. Хроматидалардын ажырашы анафазанын башталышын билдирет. Анафаза убагында өрмөктүн жиптери кыскарып, хромосомалар клетканын уюлдарын көздөй ажырайт. Акыркы фаза телофазанын убагында клетканын уюлдарына жакындаган хромосомалардын буралуусу жазыла баштайт. Алар кайрадан узун жиптердин формасына ээ болот. Хромосомалардын тегерегинде ядро кабыкчасы пайда болуп, ядрочо калыптанып, цитоплазма бөлүнөт. Ошонун натыйжасында эки жаңы клетка бири-биринен ажырап кетет. Бул клеткалар түзүлүшү жагынан энелик клеткага окшош болот. Бир гана өлчөмүнүн кичине болгондугу менен гана айырмаланат. Митоздун узактыгы ичегинин кээ бир клеткаларынын бөлүнбөгөн абалы 12-18 саатка, ал эми митоз 0,5-1 саатка созулат. Жаныбарлардын клеткаларынын митоздук созулушу 30-60 минут болот. Өсүмдүктөрдүн клеткаларынын митоздук созулушу 2-3 саат болот. Организмге таандык болгон бир канча касиеттер бар. Алар зат алмашуу, кыймылдоо, дүүлүгүү, өсүү, көбөйүү жана башка. Зат алмашуу процессине токтоло кетсек, татаал органикалык заттар кычкылданып, жөнөкөй кошулмаларга ажыраганда клеткалардын тиричилигине керектелүүчү энергия пайда болот. Кычкылдануудан пайда болгон көмүр кычкыл газы, суу жана башка кошулмалар кан менен клеткадан өпкөгө, бөйрөккө жана териге жеткирилип, алар аркылуу сыртка чыгарылат. Ошентип, кан аркылуу клетка айлана чөйрө менен зат алмашып турат. Клеткага кан аркылуу келип турган жөнөкөй заттардан белок, углевод, майлар пайда болуп турат. Бул процессти биосинтез деп атап коебуз. Мына ошондуктан клетканын курамы дайыма өзгөрүп жана жаңырып турат. Тирүү клеткалар өздөрүн курчап турган айлана чөйрөнүн физикалык жана химиялык өзгөрүүлөрүнө өзүндөгү зат алмашуунун өзгөрүшү менен жооп берет. Мындай кубулуш клетканын дүүлүгү касиети болуп саналат. Ошондой эле биз билгендей клеткалар бөлүнүү жолу менен көбөйөт. Жаңы пайда болгон клеткалардын ар бири өсөт, чоң клетканын өлчөмүнө чейин жетет. Бул процесс клетканын өсүү касиети деп атап койсок болот. Ар кандай сырткы кубулуштарга карата клетканын цитоплазмасынын курамындагы органоидтер бир жерден экинчи жерге жылып, кыймылга келип турат. Кыймыл аракетинин натыйжасында клеткалар, органдар жана организмде кыймыл такай пайда болуп, анын тиричилигин аныктайт. Ал эми организмдердин жашоосунда кыймыл зор мааниге ээ. Дененин айрым мүчөлөрүнүн бир калыптан экинчи бир калыпка келип өзгөрүп турушу алардын айлана чөйрөгө ыңгайланып, жашоо шартын түзүп турат. Организмде мүчөлөр өздөрүнүн ар түрдүү кыймылы менен бири биринен айырмаланат. Анда эмесе балдар, сабагыбыздын кийинки бөлүгү ткандардын түрлөрү жана кызматы болмокчу. Анда балдар ткань деген түшүнүккө кайрылып көрөлчү. Түзүлүшү, аткарган кызматы жана пайда болушу жагынан окшош болгон клеткалардын тобу
жана клетка аралык заттардын жыйындысы ткань деп аталат. Адамдын организминде ткандар 4 топко бөлүнөт. Алар эпителий ткани, тутумдаштыргыч ткань, булчуң ткани жана нерв ткандары болуп бөлүнөт. Эпителий ткандарында кан тамырлар болбойт. Клеткалардын жагашканына жараша эпителий ткандарынын ар кандай түрлөрү айырмаланат. Бир катмарлуу жана көп катмарлуу болуп. Бир катмарлуу эпителий тканына өз ичинен формасы боюнча көрүп турганыңардай жалпак, кирпикчелүү, куб сыяктуу цилиндр формасында болот. Ал эми көп катмарлуу эпителий тканы түлөөчү, начар түлөөчү жана түлөбөйчү болуп бөлүнөт. Мисал калсак, теринин эпителий тканы көп катмарлуу, ал эми ичегинин эпителий бир катмарлуу. Кан тамырлардын ички бети бир катмар жалпак клеткалардан турса, бөйрөктүн эпителий клеткалары куб свал формада болот. Теринин эпителий ткани аркылуу организм менен сырткы чөйрөнүн ортосунда зат алмашуу процесси тынбай жүрүп турат. Эпителийдеги клеткалар бири-бирине тыгыз жайгашкандыктан клеткааралык зат жокко эсе. Эпителийдин мындай түзүлүшү организмге микробтордун жана зыяндуу заттардын киришине тоскоол болуп, астындагы орун алган ткандарды механикалык таасирлерден коргоп турат. Тутумдаштыргыч ткань. Бул ткань организмдеги ткандардын негизги тиреги болуп, аларды бири-бири менен бек байланыштырып турат. Тутумдаштыргыч ткандын бир канча түрлөрү бар. Аларга кайрыла кетсек, борбоң тутумдаштыргыч ткань, тыгыз тутумдаштыргыч ткань, май ткани, кемирчек ткани, сөөк ткани жана суюк тутумдаштыргыч ткань, кан жана лимфа болуп саналат. Тутумдаштыргыч ткани боюнча видеого көңүл бургула. Тутумдаштыргыч ткандарда кан тамырлар өтө жыш орун алган. Клеткааралык заттар же суюктуктар көп. Ал эми клеткалар салыштырмалуу аз. Тутумдаштыргыч ткандар ар бир органды сыртынан каптап, биринин милдетине экинчисиники терс таасир этпес үчүн аларды ажыратып турат. Кан тамырлардын жана нервтердин кайсы бир органга кирген жана чыккан жерлери да тутумдаштыргыч ткань менен капталган. Ал эми балдар кийинки ткань булчуң тканына кайрылып көрөлү. Булчуң ткандары адамдын денесинин салмагынын 40% жакынын түзөт. Алар айрым булчуң талчалардан түзүлөт. Аткарган кызматына жараша жана түзүлүшүнө жараша булчуң ткандарды 3 түргө бөлөбүз. Алар скелет, жүрөк жана жылма булчуңдар. Скелет булчуңунун тканын түзүүчү талчалардын узундугу 10-12 см. Жарык микроскоптон караганда талчаларда туурасынан кеткен чийиндер байкалат. Ошондуктан бул ткань таргыл булчуң ткани деп аталат. Кийинки ткань жүрөк булчуңунун ткандары. Жүрөк булчуңунда скелет булчуң талчаларында эле таргыл тилкелери бар. Жүрөк булчуң талчаларынын бири-бирине бекем кошулган жерлери бар. Мындай түзүлүш жырылуунун өткөрүлүшүнө абдан ыңгайлуу. Кийинки ткань бул жылма булчуң талчалары. Жылма булчуң талчаларында тилкелер жок. Алар бир нече иксмал клеткалардан түзүлгөн. Жылма булчуң талчаларынын узундугу 0,15-0,5 мм жетет. Ал эми органдардын, кан тамырлардын керегелеринде жайгашат. Нерв тканы бири-биринен өздөрүнүн түзүлүшү жана функциясы менен айырмаланып туруучу нерв клеткаларынан, ошондой эле нейрондордон, нейрон деп атап койсок болот, жана жандоч глия клеткаларынан түзүлгөн. Адамдын мээсинде нейрондордун саны 25 миллионго жетет. Ар бир нейрон дене жана бир нече урчуктардан турат. Нейрондун денесинин формалары ар түрдүү. Мисал калсак, сүйрүү, шар смал, жылдыз смал, көп бурчтуу жана башка формалары бар. Нейрондун негизги милдети бул туюнуу жана туюнууну өткөрүү болуп саналат. Туюнуу нерв талчалары аркылуу организмдеги курамына көп органдардын, системалардын функцияларын бириктирет.
жана жөнгө салат. Нерв клеткаларынын тегерегинде жандооч глия клеткалары аркылуу нейрондор, азык заттар, кычкылтек жеткизилет. Мындан башка глия клеткалары таяныч, коргоо кызматтарын аткарышат. Сабагыбыздын кийинки бөлүгү органдар жана органдар системалары тууралуу болмокчу. Анда балдар орган деген түшүнүккө кайрылып көрөлчү. Адамдын организми көптөгөн органдардан турат. Формасы, түзүлүшү, ээлеген орду ар түрдүү болгон бир же бир нече өзүнө гана тиешелүү функцияларды аткаруучу дененин бир бөлүкчөсү орган деп аталат. Бул сүрөттөн силер адамдын организминдеги органдардын жайгашкан ордун жана алардын түзүлүшүн көрүп турасыңар. Ал эми органдын аткарган кызматы физиологиялык функция деп аталат. Органдын түзүлүшү жана аткарган кызматы бири-бирине шайкеш болот. Мисалга алсак, ченгелде бармак башка манжалардын каршысында жайгашкан. Ошондуктан кармоого ыңгайлуу. Ал эми бут кетмени болсо, башка манжалардын катарында жайгашкан. Ал басууга ыңгайлуу. Орун алган жерине жараша органдар ички жана сырткы болуп экиге бөлүнөт. Ички органдар дененин көңдөйлөрүнөн, ал эми сырткы органдар дененин сыртынан орун алган. Органдар башка органдарсыз өзүнчө иштебейт. Ал эми организм кээ бир органсыз деле өз милдеттерин аткара берет. Мисалга алсак, тишти, колду же көздү хирургиялык жол менен алып койсо деле организм жашоосун уланта берет. Ал эми жүрөксүз, өпкөсүз, бөйрөксүз жана башка органсыз жашоо болбойт. Адатта бир нече органдар биригип, бир функцияны аткарышат. Алар органдар системасын түзөт. Мисалы, тамак сиңирүү системасы, кан айлануу системасы, бөлүп чыгаруу системасы, нерв системасы жана таяныч кыймылдаткыч системасы жана башка системалар бар. Функциялык система кандайдыр бир тиричилик аракетти аткарган жекече органдардын системасы аракеттенбестен бир нече системалар биргелешип иштешин орустун физиологу академик Петр Кузьмич Анохин функциялык система деп атаган. Мисалга алсак, түздүктө жашаган адам бийик тоого барганда ал жердеги өзгөчө факторлорго көнүш үчүн бир эле мезгилде жүрөк, өпкө жана көптөгөн органдар системасы бирдикте иштейт. Мына ошонун натыйжасында организм башка шартка көнүп кетет. Жогоруда айтылгандардан жыйынтык чыгарсак, адамдын организми өтө татаал жана назик түзүлүш. Организм өзүнө клеткаларды, ткандарды, органдарды жана органдар системасын камтыйт. Алар ынтымактуу, тыгыз биримдикте өз милдетин так аткарып, бир бүтүндөй иштеп турат. Организмдин функциялары, организм ички жана сырткы чөйрөнүн кичине эле өзгөрүүлөрүн дайыма сезип, ага жооп берип турат. Эгерде организм суунун, кычкылтектин жоктугун жана температуранын өзгөрүшүн, зыяндуу заттардын таасирин, тамак аштын аз же көптүгүн сезбесе, жашоо болбой турганы баарыбызга белгилүү. Организмдин көптөгөн факторлорго нормалдуу түрдө жооп бериши анын биологиялык муктаждыктарын, мисалга алсак, ачкачылыкты, суусаганды жана башка канааттандыруусу жана чөйрөнүн кубулуштарына көнүшү болуп саналат. Мындай тиричилик организмдин функциясы деп аталат. Тирүү организмдин негизги функциясы бул зат алмашуу жана энергия пайда кылуу. Клеткалардын, ткандардын, органдардын курамына кирген заттарды организм сырткы чөйрөдөн алып дайыма керектеп турат. Ошол алынган заттардын эсебинен
жаңы клеткалар пайда болуп, органдар, системалар тынымсыз иштеп жумуш аткарат. Ошону менен бирге сырткы чөйрөгө ажыроонун зыяндуу бирикмелери, ашыкча заттар жана жылуулук бөлүнүп чыгарылат. Анда эмесе балдар, суроого көңүлүңөрдү бурайын. Суроо: эмне үчүн эпителий ткандарында клетка аралык зат начар өрчүгөн? Ушул суроолордун үстүнөн изденип жооп бериле. Бул суроонун жообун кийинки сабакта талкуулайбыз. Ушуну менен балдар, биздин сабагыбыз аягына келип жетти. Көңүл бурганыңар үчүн ыраазычылык билдирейин. Кийинки сабакта көрүшкөнчө саламатта калгыла.